İbn Mesud aytat, jüröктүн дейт мындай бир толкунданып, иштегиси келип, жүрөктүн бир мындай бир шахваты козголуп, кадимкидей жакшылык кылгысы келип, анан жакшылык иш көзүнө арнагысы келип калган учурлары болуп турат. Ошондой эле жүрөктүн токтоп, артка кайтып, эчтеке кылгысы келбей, мындай бир арамсалык кылып, зеригип калган учурлары болуп турат. Ошондуктан жүрөктүн дейт бир нерсе кылгысы келип, кабыл кылгысы келип, жакшылыкка жар болгусу келип калганда, ошол мүнөттөрдү пайдалангыла сөзсүз түрдө. Ал эми жүрөк тартып, чарчап, уктагы сес алгысы келип, жакшылык кылгысы келбей калган убакта, анда жүрөктөр тимгил болуп, аны кыйнабагыла. Ошентип кыйналып туруп, ошол жүрөктөр кээде тетири жакка кетип калбасын деген Абдулла бин Масудтун ушундай бир сөзү келет. Демек, адамга келген абалдарды адам ошол жүрөк ээси карап туруш керек. Жакшылык кылгыңыз келип, жүрөгүңүз ачылып, жазылып, ушундай бир берекелүү кармаган учурда, ошол жүрөк толтурууга аракет кылып, көбүрөөк китептерди окуп, илимди окуп, билесизби, кээде китеп окууңуз келип калат, кээде китеп окууңуз келбей калат, кээде намаз окууңуз келип, кээде намаз окууңуз дагы келбей калат, жакшылык кылгыңыз келбей калат, кээде сүйлөөңүз, кээде таптакыр оозуңуз алам деген сөз чыккысы келбей калат. Демек, ошонун бардыгы жүрөктүн абалына байланыштуу, урматтуу бир туугандар, маселе болуп эсептелер экен. Бир адам Басрага келди. Басра шаарына келип сурады: «Ой эл, ой эл, төрөңөр ким?» деди. «Падышаңар ким?» деди. Айтышты: «Хасан» дешти. «Ал кантип силердин төрөңөр болду?» деди. Хасан Басри аалым болду эле, алардын падышасы башка эле, бирок падышалар адамдардын денесине кожоюнду кылат экен да, түкүрбө деп түкүргөнө кожоюнду кылат экен, бирок жүрөктөргө кожоюнду кылган ал бөлөк болот экен да. Адамдардын денесине дагы, жүрөктөрүнө дагы, акыл эсине дагы кожоюнду кылган Хасан Басри эле. Хасан Басри болбойт десе, эч нерсе болбойт эле, адамдар аткарбайт эле. Хасан Басри буйрук берсе, бар аткарат эле. Хасан Басри төрдө отурат эле, адамды төргө чыгарат эле, ошону айтканы менен жүрүшөт эле. Адамдардын жүрөгүнө кошулуп падышалык кылган Хасан Басри эле. Башка бир падышасы бар эле, ал падышасы бийлик падыша эле, бирок бийлик мөөнөтүндө эле. Кеткенин эртеси эч ким укпай калат эле. Мисал үчүн. Анан айтышты: «Өй эл, чыныгы падышаңар ким?» деди. «Хасан Басри» деди. «Оо, Хасан Басри болсо, Хасан Басри кантип силерге падышалык кылып калды?» деди. Айтты: «Адамдардагы бар нерсеге эч качан үмүт кылган жок, Алладан сураган жок. Бирөөдөн бир тыйын сураган жок, бирөөдөн бир жардам сураган жок. Адамдардагы бар нерсеге үмүт кылган жок, эч нерсе сураган жок. Бирок адамдардын бардыгы андагы бар илимге, андагы бар сүннөткө, андагы бар динге муктаж болушту» дейт. Ошон үчүн бул биздеги падышалык макамга жетти деп урматтуу бир тууган. Ошон үчүн ар бирибиз өзүбүздүн падышабыз болушубуз керек. Биринчи өзүңө падыша болсоң, анан кийин башкаларга кызмат кылганга жетесиң деген сөз болот. Үчүнчүсү, урматтуу бир туугандар, адамда жүрөк болбосо адам бияка келбейт эле. Адамдын жүрөгүндө кичинекей жакшылык үрөнү болгон адам ушул жакка келип отурат. Өзү жегенден бөлүшүп, колунан келишинче жакшылык кылайын деп, малы менен, жаны менен, убактысы менен, акыл эси менен, жөндөмү менен курбанчылык кылып отурган адамда бир аз жүрөк бар деген сөз. Жүрөктүн бир четинде кирүүлүк өнүп турат деген сөз, урматтуу бир тууганым. Болбосо бир адам келбейт эле, жакшы сөз уккан дагы келбейт эле. Адам жүрөгү жок болсо, адамдык кебетеден кетет. Мына бүгүн бир айыл интернетте жүрөт, балдарын сабап атат. Эмнеге? Эри кетип калган экен, баласын уруп туруп, атаңа чыкты, атага деп кыйкырса, эри келе калгансып. Ата сакмак экен, апасы ачкан акмак экен, эмне кыла турган болду эми? Эмне кылыш керек, урматтуу бир тууган? Жүрөк жок деген сөз да. А бирок бул жака келип отурган адамда сөзсүз түрдө жүрөк бар дейт. Ошол жүрөк тарбияга түшүш керек. Ал жүрөк тарбияга түшпөй турган болсо, ал өтө кыйын маселе. Мына ошол жүрөктүн илими бул сопучулук, тарыйкат же тасавуф илими эсептелет, урматтуу бир тууган. Мына ушунда дагы пайгамбарыбыз кандай болгон адеп акылакта? Пайгамбар кантип адамдарга мамиле кылган, кантип сабырдуулук үндөгөн, кантип үй бүлөнү башкарган, кантип мамлекетти башкарган, кантип дос болгон пайгамбарыбыз алейхиссалам, кантип кичи пейил болгон, кантип колуна келген дүйнөнү кантип бөлүп берген дейт. Күндөрдүн бир күндө куптан намазы болуп, адамдар сапка тизилип, пайгамбарыбыз «Аллаху акбар» деп кулак кагайын дегенде эле токтотуп коюп, үйүнө чуркап кирип кетти. Элдин баары таң калып калды. Эмне үчүн пайгамбарыбыз кирип кетти деп? Анан кайра шашып чыгып айтып, туугандар кечирип койгула деди. Мага бүгүн садака акча келип түшкөн эле. Мен эч качан келген садаканы түнөтпөйт элем. Ошо түнөп кала тургандан коркуп барып, үйдөгүлөргө буйрук берип, таратып койгула. Мен таратпай туруктап калбайын деп айтып коюп, анан кайра ушул жака келдим деди. Бул убакыттын маанилүүлүгү.
Namazdan giyin barıp verse bola böyle, bola tele. Ertemenen verse bola böyle, bola tele. Yok geç kaldırgan yeri yok da. Uşul yerde oturgan bayki ecelerden başka dağı, bizden dağı kıyınırak, bizden dağı bayırak, bizden dağı estürek adamlar var. Бирок алар эртең кылам жакшылыкты, бүрсү күнү кылам, пенсияга чыккан намаз окуйм деп жүргөндөр бар да. Бирок алар ошол насип кылабы жокпу, аны Кудайым билет. Билесиңер, жана эле айтып келдим, түркиялыктардын самолёту ажылардын көбүн ташыйт. 2 миллион адам ажыга бара турган болсо, ошонун жарым миллионун бир түрк бай ташыйт болчу. 16 жыл, 17 жыл адам ташып, жылык ажылыкка барам барам деп отуруп, акыркы жылы барам деген жылы ооруп калып туруп, уча албай калармын айтты, колумда самолет дейди. Ажыга Меккеге эмес, ажыга күн сайын барып келе турган самолет бекер менде бар дейди. Жылына жарым миллион ажын мен ташыйм дейди. Бирок насип кылбаган экен, бара албадым деди да урматтуу бир тууганым. Ошол сыяктуу бир күн келет, сен акчаңды жакшылыкка, мечит курганга, сабак алгандарга, дагымда соопчулукка деп айтасың, ал убакта акчаң ансыз эле башкалардыкы болот. Ансыз эле башка бирөөнүкү болот. Аны алар аяка жумшабашы мүмкүн. Бирөө казиного жумшайт, бирөө футболго жумшайт, бирөө дагы бир нерсеге жок кыла турган болот, ага сен ээлик кыла албай каласың. Сен өлүшүң менен жанын чыгышың менен сенин мүлкүң башка бирөөгө өтөт. Сенин атың айтылбайт, сенин мүлкүңүн ээси болот. 1/4 эшмат, 1/4 ташмат, 1/8 аялың, балдарың болсо дагы бирдекей, чоң атаң болсо 1/6 дагы бирнеге бирнеге деп ал бөлүнөт дагы. Сен болгону бир кепиңге ээлик кыласың, башкага ээлик кылып өлүп кете бересиң. Ошол күнгө жеткенге чейин жүрөгү бар адамдар садакасын берип, жакшылыгын берип, аракет кылып калган адам бул жүрөгү бар деген сөз урматтуу бир тууганым. Тасаввуф мына ушул илим. Мында дагы масхаб бар. Ар ким каалаганда жүрөгүн жумшатканга болбойт урматтуу бир тууганым. Кээ бир адамдарга массажга бара турган болсоң, каттуу массаж кылып белин сындырып койгондор бар экен. Бирок каттуураак массаж кылып берген экен, акырын эме жанагы эмне деп коёт экен өзөк. Омурткасын сындырып коюп чыгып кетип, сала албай үзүлүп инвалид болуп калгандар бар. Мастаж туура эмес кылам. Хижама туура кылам деп отуруп, канын кесип алып, өлүп калгандар бар урматтуу бир тууганым. Ошол сыяктуу эле жүрөктү туура тарбиялаштын жолу, бул тарикаттын жолу, Орто Азияда кең тарталган тарикат бул Накшбанди тарикаты. Ошол жол менен жүрөбүз биз. Олтургандар баарыңар сопусуңар, өзүңөр билбейсиңер. Сопулук китептен окулунбайт. Сопулук урматтуу бир тууганым, телевизордон алынбайт. Сопулук сопулар менен ээрчип жүрүп, ошолордун жакшылыгы үйрөнүлөт, ошондон алынат урматтуу бир тууганым. Ар бир отурган адам бул жакшылык кыла алган адам. Убактысын бөлө алган адам, демек жүрөгүндө жумшактык бар, бул сопу деген адам урматтуу бир тууганым. Ошондуктан акыйда маселесинде, тасаввуф маселесинде, башка маселеде урматтуу бир туугандар эмне сопулук маселесине маани бериш керек. Бул адамдарга такыбалыкты үйрөтөт, бул адамдарга жакшылыкты үйрөтөт, бул адамдарга зекет бергенди үйрөтөт, бул адамдарга намазды тургузганды үйрөтөт. Эгер бир адамдын жүрөгү жумшак болбой, таш бор боло турган болсо, анын адамдардын баары жанынан качып кетет. Ал эмес жанында аялын качат, өзүнүн балан качат, өзүнүн кызын качат, атенин карабай кала турган болот. Анткени сенде мээр жок болуп кал деген сөз. Мына ошол мээрди бере турган илим бул сопучулук урматтуу бир туугандар тарикат илими. Албетте адам Аллах тааланы эстебестен, зикир кылбастан, Аллах тааланы эстей албай калса, демек бул адамдын кылган уурулугу, мародёрлугу, алдамчылыгы, бул адамдын коррупциясы, бул адамдын жалган сүйлөгөндүгү, никес байланышка баргандыгы, айтор Кудайга жакпаган иштерди көп кылгандыгы, адамгерчиликсиз мамиледе болгондугу себептен адамдын жүрөгүн мына ушул күнөөлөр дат бастырып, кадимкидей жүрөктү тосуп коёр экен. Аллах субханаху ва тааля, эгерде бир адамдын жүрөгү каттуу болгон болсо, Аллах таала бир адамдын жүрөгүн ушул дүйнөдө тосуп койгон болсо өзүнүн, анда бул адам кыяматта Кудайдын өзүнө тосулуп калат. Кудай таалам Мутафифин сүрөсүндө айтат: "Калла иннахум ар-раббихим яума идзин ла махжубун". Жок дейт. Алар дейт кыямат күнүндө өздөрүнүн Роббусунан, жаратуучу Аллах тааладан тосулуп калат дейт. Кудай таала мына ошондон сактаган болсун. Чындыгында Аллах таала жеткире турган жол бул адамдын жан дүйнөсүнүн аруу болушу, жан дүйнөсүнүн таза болушу, нафсисинин таза болушу. Адам ихсан даражасына, эң улук ихсан даражага жетүү үчүн күнөөлөрдөн, жаман нерселерден, жаман пикирлерден, жаман иштерден, жаман сөздөрдөн, кулук мүнөздөрдөн тазалоосу милдеттүү болот. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ихсан деген түшүндүрүп айтат: "Ан табудаллаха каэннака тарааху, фа ин лам такун тарааху, фа иннаху ярака". Сен Аллах Таалага, Аллах Тааланы
körüp turuğanda ibadat kıl deydi. Sen Allah'tı görgüsün dağı, Kuday Taalam seni görüp durat deydi. Oşondoktan Allah Taala ibadat kılganda, meyli zekat bergende, meyli kurmandık çalganda, meyli namaz okuganda, meyli oruza tutkanda, cebir jakşı iş kılganda, Kudayım, men Kudaydı görüp duram degende düşünük menen kılış kerek. Sen Kudaydı görgüsün dağı, Kudayım seni görüp durat. Demek Allah Taala men daima görüp durat degen, çın ıklastuuluk men iş kılganımızda gana, biz urmattı bir tuğandar iyilige jetişebiz. Bu hadis İmam Müslim rivayet kılgan hadis Cibril degen kitep. Tazkiyatul kulub, jüröktördü tazallo, jüröktördü arulatu, albette urmattı bir tuğanım, bu Allah'tın özünün kalosu menen bulup, balillahu yüzekki men yeşâ, çındığında Allah subhanahu ve teala, kimdi kalas anın cürögün taza ılıp koyot deyip. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam'dın sözün Hazreti Zayd İbni Arkam Aytat duasın. Allahümme ati nefsi takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veliyyuha ve mevlaha. Hoca etkan kudayım, benim nefsime takvalık ber. Benim nefsimde tazalığının en jakşı tazalığı özünsün. Sen menin jüreğimdün iyisisin. Sen menin jüreğimdün kocayınsın dep dua kılat ele. Demek urmattı bir tuğandar, mına uşul meselelerge biz tındaşıbız gerek.